Батир издегендер үчүн сатылуучу батирдин баасын башында эле айтайын. 69 500 доллар кеми бар деп, эки бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Жалпы аянты 47 метр квадрат болгон батир. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот, туугандар. Жакшы жери, мектеп, бала бакчага жакын, анан коммуникациялары баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, анан центральный отопление дагы бар, туугандар. Дарегин айта турган болсок, проспект Шабдан баатыр, 57-дарек, район ТЭЦ болуп калат экен, туугандар. Анда эмесе бир четинен тааныштырып баштайлы. Жалпысынан ушул эки бөлмөлүү батир, анан астында кошумча подвалы дагы бар. Ал жагына дөңгөлөктөрдү, керексиз оокаттарды дагы ошол тарапка киргизип койсоңуздар болот. Бул жактара болсо негизги кире бериш эшиги, туугандар. Бул жагынан жалпысынан ушул үч кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Лестницадан чыкканда эле туш тараптагы эшикке киресиздер. Бул жанагы 104-, 105-сериядагы көп кабаттуу үйлөр эмес, туугандар, бул индивидуалка деп айтылат экен. Ошол бул четтен биринчи сиздерге көрсөтүп баштайлы. Бул жак жагы спальный бөлмөсү экен, туугандар. Көрдүңүздөр, баардык полдор ламинаттан, баардыгы заманбап, ушундай көзгө жагымдуу болгон обойлор жармаштырылган. Бул тарабында өзүнчө шкафтары, анан эки бөлмөдө тең өзүнчө кондиционерлер орнотулган. Потологунун айлана четине кичи лампалары отургузулуп, жарашыктуу заманбап люстрасы дагы коюлган, туугандар. Бул жагында кийим сала турган шкафтары дагы турат. Анан ушул негизги эшиктен киргенде эле туш тарапта бул жак жуунуучу бөлмөсү, ваннасы, раковина, күзгүсү, унитазы, сушилкасы, вытяжкасы баардыгы коюлган, туугандар. Анан бул тарабы болсо ашкана бөлмөсү, чай иче турган стол, стулдары, стиральный машинкасы, ашкана эмереги, газ плитасы вытяжкасы менен раковинасы, баардыгы бар, туугандар. Ушулардын баардыгы сиздерге калтырылат. Кийим кечени көтөрүп келип эле жашоону баштасаңыздар болот. Бул тарабы ТВ зонасы болуп калат экен. Көрдүңүздөр, бул жагында жумшак эмеректери, бул комнатада дагы өзүнчө кондиционер. Бул жагында ушундай эки кабаттуу болгон жаш балдарга дивандар, эки кабаттуу. Анан бул жагында ошол холодильниги дагы турат, туугандар. Мынакей, бул жагын дагы бир катар көрүп коюңуздар. Ушул мына жер Шабдан баатыр проспектиси болуп калат. Бул жерден шаардын баардык тарабына автобус каттамдары каттайт. Ылдый жагы ошол күн батыш тарабы 7-апрель көчөсү менен дагы кесилишет, туугандар. Ошонун кесилишине дагы жакын. Шаардын баардык тарабына ыңгайлуу да. Мындайча айтканда, Восток 5, андан ары Дордой Плаза, ЦУМ, ГУМ, площадь болуп кете берет, билесиздер. Ээсинин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот, туугандар. Жакшы жери, коммуникациялары баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, анан центральный отопление дагы бар, туугандар. Мектеп, бала бакчага дагы жакын жайгашкан, 100 метр аралыкта.